ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Усубакун Байсалов. Усубакун Байсалов Улуу Атам мекендик согуштун ардагери. Ал Ысык Көл районунун Темир айылынын тургуну. Согуштан кийин Ысык Көл областындагы номер 8 мектепте мугалимдик кесипти аркалап келген. Айрыкча мектептин материалдык техникалык базасын жакшыртуу үчүн аракеттенген мыкты педагог. Көптөгөн таланттуу жаштарды тарбиялап өстүргөн. Мектептин директору жана Ысык Көл областтык билим берүүсүнүн жетекчи кызматтарында иштеген. Эл агартуунун атышниги. Биринчи суроо мындай: сиз өзүңүздү тааныштырсаңыз, сиз бир кылым жашаган адамсыз, канчанчы жылы туулдуңуз, балалыгыңыз кандай өттү? Ошолор боюнча баштаңыз сөздү. Мен Байсалов Усубакун 1924 жылы туулган. Ысык Көл районунун Темировка айылында. Ошол жерде 10-чу классты орто мектеп бар болчу. Ошол орто мектепти 40-чы жылы бүттүм. Ошол мени чогуу эле ошол жерде курс ачылып калды, мугалимдерди даярдоо. 6 айлык. Ал курсту дагы чогуу окуп бүтүп калдык. Жаштык кеземи кыйын эле учурга туура келди. Атамды ата тегиңиз жөнүндө да кенен айта бериңиз. Аталарыңыз, энелериңиз. Атамдын биринчисин, экөөнү камап кетти. Камады. Эмнеге камаганын, эмнесин билбейм, эчтемесин. Ортончу ийничин үй бүлөсү менен Украинага барып кетти. Украинада. Канчанчы жылдары? Бул 31-32 жылдарда болуш керек. Анда жана репрессиянын башталышы экен да? Бул жаңыдан окугам. Мектепти бүткөндөн кийин эле бөлүштүрдү бияктан. Анда эл агартуу, эл комиссариаты деп койчу. Бияктан кызматкерлер барып бөлүштүрүп, анан бүт эле баягы бойдокторду ошкой деди. Ошкой. Ошто мугалим жетишпейт экен, жок экен мугалим. Анан ошко биринчи жолу ушул Бишкекти көрүшүм. Анан поездга салып анан ошол жерде ошко алып кетти. Барып ошко бардык, ошко барганда бөлүштүрдү. Облоносу кыргыз экен, тады суулук. Окугула
жаша кәлсіңер, мұғалімдер институт бар екі жылдық, өткөріп қойайын деді. Ана біздің қолымызда министрдің емес барды, қағаз бар. Ана жоқ іштейміз дедік, бөліштірді, бөліштіргенде өкөмізді, жана қатамдың инистінің баласы, ал менден бір жаш ұлы. Өкөмізді құршауы жанына жіберді. Азыр өзіңіз қошып қойды. Ауа-ауа. Ажерден анан тияқа барғыла, бияқа барғыла деді, туылы жер екен. Анан бір районада шоқ күтіп отырсам, бір кіші келді, ордені бар, емкіғысыз ордені бар. Анан емде отырасың деді, районада кірейін де отырам. Документтерің бар ма деді, бар деді, документ көрді. Мен азыр районаға келіп шығам, отыра бір шүргі деді. Анан келіп шығып, келіп шығып, елгелі арыз жаз деді. Арызда айтып бердім, амындай жаз деп. Қолым амындан сұлып жаз шығын. Анан жаз бердім, алып келіп кетті. Анан ошол кіші, Жалпақташ деген азырдыле... Бар-бар, өзгіндір өнді. Жалпақташ деген жерде күлті сентір екен. Мәдәне, бұр бұр екен. Селпі бұр екен. Әптес бар екен. Анан ошол бір қоқты да, жақын әлі жерінде қоқты да, үлгі деген мектеп директор екен жақы іші. Анан... Завыш боласың деп жаздырып қойды приказды. Ана мен айтым, мен мұғалым болып іштеген емесімін. Қатты завыш боламын дедіңіз? Мен де директор болған емесімін. Іштеп атам деді, анан азыр келем, райком барып келем, отыра өріш үргі. Деді, анан отырдым, бір вақытта келді. Анан кеттік деді. Мен жүй ағышы атчан, құрша берілі көшөзі, ұзын көшө. Анан ұшыл көшөмінен, көшөмінен кеткеніміз жоқ, мұндай тоңы көздөй кеттік. Тоңы көздөй бараты баран бір чоң өрік бар екен. Өріктің көлік көсінде бар тоқтып. Ұшқаш деді, анан ұшқашып алдым, анан кеш үйіне бардық. Анан мен қан тіп іштейім де өлі жүрім, анан ұшы үш үйретті. Анан іштеп қалдым. Ұшынды педагог болып бастадыңыз жұмысыңызды? Ұшынды бірінші бастадымды, 12-ші ағысында. Қанчаншы жыл? 12-ші ағысында 40-ші жылы. 40-ші жылы. Анда соғыстан дайын жоқ. Ошан тіп қанча жыл іштеп қалдыңыз сана? Ана жерде көп іштеген жоқ бұл. Абай отпуска башталғандары бардым. Отпуска беріңіз. Кетейін. Үйге барып келейін. Келем дедім. Жоқ келмейсің. Деп бербейді. Ан үшін алар өзі соғыс болуын білет екен де. Қабарлары бар, да? Қабарлары бар екен де. Әл аралы қабалдан. Анан бербей тұрған болды, анан қайра директорға бардым. Шүнті бата түсім, алып берем. Де оран келдік, Құдай жалғап алып берді. Ошол жылдары, ошол құршапта, білім беруді, мысал үшін қыздар оқуға тартылған бұ, оқу системасы қандайлы ошол үшірді? Елдің білім үйірімге оған қызығы ұсығандайлы. Епті бәлі бірден бәу өлчі. Емі алып теге кіші, орденменен шейланған кіші екен, байларын дүй екен де, атайын мектеп емес. Мектеп емес. Байларын дүй екен, ұшуға баяқы аз-аздан балдар. Азыр қыдай қырқы, елі бәл әмес. Қиым болса бір жиырмаға жақын бала батады. Жиырмаға да батпайды. Қыздардан ұшыл
Есімде қалды, 7-ші класта 3 қыз оқушы. Қыздар оқушы емес. Ананар сабақты сұрасаң да бетін басып әлі ұялып. Ұялып жай, емді шығылып, ептеп әлі бай қойып өтшіміз. Анан 7-шіні біткенде енді күйеу көрші. Үшің ойып қалған қыздар. Анан ұшырденен 30 көберді, 30 көберді өнен емеге келдім, ұшқы. Ай бала кетел байсын қазір пойыз, анда самолет жоқ пойызменен. Очерет, келдік. Пойыз ұшақ. Ташқа 22-шінде, 22-ші үйінде. Ертең менен Ташкент келдік. Ташкент келсе келе, ал жерде бір сағаттан ашық тұрады пойыз. Анан барып тамақ іштік, тамақ ішіп, екеуміз деле түсіп қалдық. Башқа жаңа чоңдор ошону билген эмне болгон түшкөн жок. Анан молодцы сүйлөйт деп калды. Анан бир убакта эл толуп кетти. Анда мындай эме жок. Телевизор тигиндей деген жок. Жок. Радио, радиодон анан бир убакта анан молодцы сүйлөдү. Бизге кол салып ушинтип бир топ жерибитти алып койду деди. Согуш башталды деди. Ийлеп атқаны бар. Ара жөнөдік. Жөнөп анан бир суткага чыгып келдик. Эмеге. Анан ал киши кетип калды. Ал киши кийин эмесем жазуучу киши экен корреспондент. Ошол жака барган экен текшерип. Ким деген. Фелетон жазчу жалаң. Саткын Сасықбаев емес пе? Иә. Yeah. Саткын Сасықбаев емес пе? Жоқ. Башқауы? Башқа. Жаңағы Чердебе деген жазған. Кім? Есімде жоқ. Это вот қоратай мәтін. Айта беріңіз. Іште, мен ошол кіші екен. Анан келгеннен кейін тетір қарап ала жатып алды. Мен де жаттым. Анан бир жок эртең менен турду. Анан аба согуш чыгыптыр. Уктуңузбу? Уктум. Мен бул пателе бүтүп калатып деп эми аны берген жокмун. Десем бүтпөйт эле бала. Сен туура эмес түшүнүп атасың. Бул бүт Европаны багындырып алган. Эң аягы ушул совет калган. Бул көпкө созулат. Ким билет жеңеби, жеңелбайбы деп ошентип арсар айтты да. Анан келдик, келип анан да киши кетип калды. Мен эмнеге бардым? Анан ошентип үйгө келдим. Үйгө жай машина жок. Машина жүрбөйт деп койду. Жүрбөйт. Үйгө араба менен эптеп, жөө жалаңдап анан келип эми кетейин десем эле кетейин деп эми бар бир военкоматка айтышым керек да. Яны барсам эч жака кетпешиң деди. Учот калдык. Согуш чыкканын көрүп атасыңбы деди. Орус болчу. Адамып деген лейтенант. Чоң киши болчу. Өзүмдөй жакшы киши болчу да. Кетпешиң эч жака. Азыр районо кызбан дедим бир мектепке иштеп турасың. Жакында кетесиңер деди. Анда 17 эмне? 17. Ага чоң сарай мектебинде мугалим болуп жиберди. Анан да жерде иштеп жүрүп окуу деле жок. Мугалимдердин баарын алып атат четтен. Эркек мугалимдерден калган жок. Жалаң аялдар калды. Мени менен бир Өмүрзаков деген киши калды, оорукчан киши экен. 42 жыл болуп калды. 42 жылдын июнь айына дейин иштеп калдым. Анан бир күнү чакырды. Военкоматка чакырып анан пароходко салып анан эмеге алып келди, токмокко.
42 yılı iyiyin ayında. Tokmaktan o şerde bir ay jattık. Bir aydan da köp jattık. Eşelon gidip. Ana bir gün eşelon geldi. Eşelon bar toltura. Evet. Tolturdu. Narıncaktan aldı. Isıkölde şıkılıp toldu. O şöyle bilin, şu yiğinin kancasında kendi isimde yok. Yiğinin ayağını içinde dönerdik o. Ara şu 20 gün ötü gece gün Moskova'ya gittik. Moskova'ya geldik. Çoğun kanımız da yok. Tamak içken yerimizde de yok. Su koyup ayak böyle. Balık böyle çevirebiliriz. Kalbasa böyle çevirebiliriz. Görgünümüz sürdü. Anan alpardı. Kar çıkmalı kadarken birinci kar. Yerde çöldük en Moskva'da. Podolski degen şahar var Moskva'nın altında. O şarkı var düşürdü. Kuygum'da düşürdü. Anan emeği girebilse girme koydu. Girmeyi de gel. Girmeyi de gel. Girdi aitmeniz. Bet çubulmasa. Ara dışka çattık. Suğuk. Kar. Yerden bile saat 6'da emeği geldi. Ve şehirden sırtında şu. Podolski'ye de cürgün. Moskva'dan emeller var eken. Anoşalı kısalmadan alıp Moskva'nın içine alıp vardı. Tüzele monçosunu alıp vardı. Stalinat'ın zavodun çok monçosu var eken. İki bölüp koyduğun orta yerin, bir canı ayağlar, bir canı erkekler eken. Anan Çin'den sanmıyor ki, giyimimizin bari bitti. Yine döşürden aldı emetimini. Taştattı. Ara kişilerden samın verdi. Kişilerden palatiyatı verdi. Ara cuğunduk. Cuğunduk değil mi? O şöldeki bir ay cuğun boğan kişide. Ara çanavaları cuğunduk o çıkkandan giyin. Ben razı merin algan da. Giyimimiz dayarken suğuk giydik. Butta ötük bergen jok. Batın geberdi. Abontko orup koyat jogur jogunda. Anısın katı orup olsan baltırın oruyt. Jumşak orasan çeşilip gidet. Azap tabi. Azap. Alıs alpargan jok. Şu Moskva'nın altında öyle bir tok oyundu. Bir etaj üyleri var iken jigarçı üyleri jalan. Anı o şarkı bir polktu. O şarkı jaylaştırdı. Oynatıp, oyundan gelgende yine İlyeski komünete deydi, şoka baram, barı hoş oldu diye. Oynatıp, da sen askerdik, dayardıklar da gözüktü tatta. Dayardıklar, kar. Abdan kalın çöldük et, kar. Tokoy. Ilıcını takır görgünü mesminde. Bir yakta cümleydi. Çok. Ara bir gün kuros bulut dedi. Bir yatında kuros bulut. Alpardı 10 kilometre gidip Tokoy'un içine alpardı. Arka yerine saldatlar da koydu. Kanday yerin görsüttü. En anan, biz en ayağında geldik. Biz gelsek baldar yiyip de ruhtap bitip. Kanca gün oldun aradan o şu yerde, dayardık da. Dayardık da bitti, dayardık bitti. Stadyon diye Dinamo stadyonu alıp arıp divizyonu turguzup o şuradan ant verdik. A divizyonun komandiri general leytenant Asokin deken kişiken. Alcanına karap durdu. Hazır her bir balak okutu atmayı. Anda bir ele kişi okuydu. Anttı. Ara kaytalaptırat belki de. Kebire kaytalaydı. Kızık.
Arana жерден анан алып келди кайра. Анан эртеси кечке мал. Ошол эле биздин жатакада жанында эле темир жол бар экен, токойдун ичинде. Ошолго бир эшелон келип токтоду. Ошого баарын алып барды. Музыканы ойнотуп койду. Анан ошол жерден жыйналышы өткөрүү менен түшүрдү. Бир 15 алып калды. Ошонун ичинде мен кошулуп калдым. Эмнеге? Калып калдык. Баягы биз кеткенибиз жок. 15 алып калды. Бизде анан эртеңи менен Воскресенский деген шаар бар. Анда чоң химический завод бар. Жанакы балакеттин баарын ошолор жасайт. Жети катары кайтарат. Анан ошонун барып кайтарасыңар деди. 8 сааттан турабыз. Бизди ичине кийирбейт, сыртында. Анан бир жумача жүргөндөн кийин эле да бир Казакстандан келген казак бар болчу, экөөбүздү Москвага барасыңар деди. Бир младший лейтенантты кошуп берди. 2 күндүк тамагыбызды берди, су койбойбу деп. Анан Москвага алып келди. Москва жакын эле экен. Электричка менен келдик да. Анан бир чоң эмеге кирип салды. Эски ушул эме окшойт. Гарнизонбу? Эмечи аскерлерди эмес окшойт. Аскердин туруучу жайы. Анан комиссия болбойт. 3-күнү эле комиссия болду. Ачка болдук. Анан комиссия болду, комиссия бирден чечиндирип анан аябай теңшерди. А жерден Кудай жалгап өтүп кеттим мен. Белки өтпөй калды. Анан ал өзү 2-нчи мотострелковый дивизия экен. 2-нчи. Абдан анда баары бар экен. Бүт курал жабдыктардын баары бар. Анан бир старшина келип анан. Сизди ошого жиберди анан. Эми ошо кечинде келип анан старшина алып кетти. Мен эле. Ар ким келип алып кетип атат. Бөлүп-бөлүп. Анан бир 4-5 киши жаткан эме бар экен. Ошого алып кирип, могу жерге жатасың деди. Бирөө бош экен. Чечин деди. Чечиндирип карады. Бит бар дедиби? Эмне? Битти. Карап анан эртең менен 6:00 турчубуз да. 6:00 туруп жатып кетсем жок. Берки туруп кетип атат. А көрүү келсе ал өзү ар кандай адистер бар экен ал жерде. А мен алып барган жер картографический экен. Жана чертеж согуштун картасын чийип берип турат экенсиң да. Ошол карта менен да согушат экен. Анда ал жерде бир 3-4 ай жүрдүм. Анан байлар иш боюнча окушум деди. Телефон иш болосуң деди. Дагы алып барды ал жерде бир рота чогултту. Анда адистер окутат экен, окутту. Ошондон 42-нчи жылдын жок, 43-нчи жыл башталып калган экен. 43-нчи жылдын ушул март айында анан тревогага барып анан фронтко алып жөнөдү. Эми айтпаңыз эми. Баягы курал жабдыктарды машинеге салдык. Машина полуторка машина. ЗИС. Ага баягы куралдар салынат. Биз аркасынан ээчип жөө. Ошондон анан борбордук курорду калып барды. Курский дуга деп койчу. Ошого бир топ убакыт эле жеттик го. Кар, суук. Согушка бара жаткан учурда мындай кандай сезимдер болду?
Кандай сезимдер болду? Эмне жөнүндө ойлодуңуз ошол учурларда? Эмне деп ойлойсуң? Согуш дегенди мурун көрбөсөң, укпасак. Эч ойдо эчтебе жок. Өлөт дегенди билбейбиз. Билбейсиздер. Ошордон бир өлгөн кишини өлгөн кишини ошордон көрдүм. 43 жылда. Коркунуч сезимдер болгон жокпу? Корктуңар да? Жок да андай. Андай сезим жок да. Жок. Баштан өзү. Анан эртең менен баягы талкаланып калганда мени ичине жаттырган. Түрмөшкө чыгайын десем эле жылаңаш эле дардайган өлүктөр жатат. Сразу чечип кетет экен кийимин. Коркуп кетип кийип барып кайра ордума жаттым. Эмне чечинбесең? Анан тура баштады, тигилер тура баштады, түрмөшкө чыктым. Ошол мындай айда шүрөк жер экен. Курске дугада э? Дөбөңдөнгөн жер экен. Ошол жерден эки беттен кардын үстүн бери киши өлүгү. Аябай согуш катуу болуптур. Анан аны кар кетмейинче муздап жата берет да. Көнбөйт экен. Анан кар кеткенден кийин тиги жана трактор менен чоң аң казып туруп эле ошол жерге көөп анан тактайга эмесин жазып коет экен. Анан бир жума коркуп жүрдүм, уктай албай. Анан аралашып кеттик. Аралашып. Ошол жерден ушу 43 жылдан. Канча жыл согушта болдуңуз анан? 43 жылы, 44 жылы, 45 жылы бүткүчө болдум да. Тиги согуш бүткүчө. Анан 45 жылы Польшага дейли бардык. Дие бирден өттүк. Эми элдин өлүгүн айтпак эле. Анан ошол эмеге согуш бүттү дегенде эле ал жерге карынбабайт экен да. Анан жеңишти кайсыл жерден, кайсы шаардан жолуктуңуз? Шаардан эмес, Токойдо болчубуз. Ошо кайсы чөйрөдө эле? Ошол Польшага жакын болчу. Польшанын жери эмес. Советтин жери, бирок Польшага жакын болчу. Эми ошол жеңиш дегенди укканда кандай болдуңар? Ой, жеңиш дегенди жанагынтип өлүмдүн арасында жүрдүңөр. Токойдо болчубуз. Учурду баштан көп өткөрдүңөр да, туурабы? Токойдо болчубуз. Бир убакта түн ичинде кеч командир полка менен парторг келди, полктун парторгу Иошашвили деген грузин экен. Келип эле кыйкырып өкүрүп эле согуш бүттү деп кандай ыйлап атканы бар, күлүп атканы бар. Жөн эле анан таң атчуктаганы жок. Сүйүнгөндөн? Анан сүйүнүп абан калганыбыз сүйүндүк. Анан ошол жерден кайра эле бат эле сразу тиги темир жолду оңдоп кетет. Атайын войско бар. Баш согуш бүттү, бүткөн жерге уже поезд барып келет. Анан поездга отургуздук да жылгып. Анан Москванын жанына алып келди. Эмен деген жерге. Жана дуба шейка дегенде мындай деп атпайбы. Ажа Токой экен, Токойдун ичине келди. Үйлөрү бар экен. Ошолго эметти. Мени Кудай жалгап иштап калып калды. Финанчы бир часка жаза писер деп. Ошентип анан жолго чыктыңыз. Жолдон келдим айылга. Эми бир суроодо ошол совет учурунда, Улуу Атам экендик согуш учурунда элдердин достугу, биримдиги кандай эле? Кантип жеңдик ушул теңдешсиз согузда? Согушта. Элдин биримдиги чоң күч экен да. Ошол мына мени менен мен
Орыстар менен жүрдүм, украинистер менен жүрдүм, белорус менен жүрдүм, грузиндер менен жүрдүм, татарлар менен жүрдүм, көп улуттар менен жүрдүм. Бирөө бирине катып айтчу эмес. Ушундай бири бирине жөн эле бир туугандай болчу. Эң жакшы болчу. Эми согуштан келгенден кийин анан эмне менен алек болдуң? Согуштан анан келгенден кийин анда машина жок, анан токмокото эптеп эмеге бустуркага эптеп жеттик. Мен менен да бир иши келаткан. А жерден токтобойт машина, машина жок да. Анан бир жиз машина келаттыр. Колубузду кармабы тоздук, усоруп келсин, өлсө өлөр ушул жерден. Анан токтоду. Бир согуштан келаткан солдат өлгөн экен. Ошону алып келаттыр, орто жерине жаткырып койуптур. Анан тегерегинде солдаттар отурат. Отургула деп отурдук. Ошол менен күүгүндө кашкар арганда темирип коя келдик. Эми сиз келгенде согуштан кийинки айыл кандай экен? Айылдын айтпагыла. Ошол жөнүндө айтсаңыз. Айылдын баягы түлөгөн эле тайлак. Кийим деген жок. Эл ушунча жүдөгөн, тамак аш деген жок. Анан баягы келгендерге, тирүү келгендерге колхоз кишинерден жардам берип атат. Үчөөбүз келиптирбиз, үчөөбүзгө бир кой союп 3 путтан буудай берди. Анан үйдө эч неме жок, эч. Талкандай. Анча мынча эле бирдеме. Баягы чайга эле талкан менен салып эле кичине. Анан барып элем жарыктык жакшы иш болчу. Анан мен салдырып келдим. Анан токош жасады. Май эмедики. Апийинди май. Анан тегеректеги ага туугандарды чакырды. Анан эне. Бул мен зарплатага чакты. Бул орношуп калдым сразу эле. Мугалим болуп. 13 январда орноштум. Кайсы мектепке, кайсы жерге? Ошол эле Темирбайга. Өзүңүздү айылыңыз. Ошол мени окуткан киши директор экен. Ошол кишиге өзү келди учурашкан. Келип анан документтериңди берип кой мага. Барбай эле кой. 13 январда келип. Анан педагогтук карьераңыз башталды анан акырын акырындап анан. Кандай кандай кызматтарды иштедиңиз? Мугалим болдум. Мугалим болдум. Мугалим деле жок. Жогору мугалим деген маалыматы деген жок. Жана орто петишучаны өткөндөр. Анан ушул каникулга жакындаганда министр Юнус Алиев болчу. Болот Маратаевич. Исаев деген ЦК комсомолдун секретарь болчу. Кийин Нарында обком бир секретарь болду. Экөө баягы чоң командирлер минген машинен ачык менен мектепке келип калды. Темирбайга үлбөй чоңдор барчы. Чоң мектеп эле да. Анан директор айтты, барып үйдө короду мал бар айтып сойдуруп бышыртып тур. Мен бул экөөнү ээштеп барам деди. Анан эмне иштеп келди? Сүйлөшүп отурат. Меники баягы кийимдер тияктан жакшы кийимдерди алып койгом да. Эптеп. Аны уурдатып жибердик. Түн үчүндө эшикти илчим эмес да. Алып кеттир уурдап. Чамадан калыптыр. Кийим жок. Кийим жок. Баягы солдаттын кийими менен жүрчү мен. Анан аскерден келдиң деп ооба дедим Юнус Алиев. Эмне болуп иштедиң эле деди, айтып бердим. Бул жерде эптеп жетишет мугалим. Силерди мен ошко жиберем деди. Жалал абадка.
Жалабатта болғаным жоқ, мектептер іштеп етеді. Адам барып өлі шықырып, темір үкеден шөбізді шықырыптыр. Шөбізден Жалабатқа жіберді, Жалабатта. Октябрь районды іштедім, үштеректі іштедім. Ана 49 жылы оқуым дедім, ошатпайды. Чорманы бақас обылыны. Ана досыпқа шығып барбай келіп, педес көтіп кетті. Педес тоқи баштадыңыз ана? Ана 2 жыл болды ғой, университет барып қады ұдай жылғы. Ана бүйтіп, бүткенден кейін жембетке қалдырған. Мұғалім болған. Физикадан. Мұғалім. Ошол оқып жүргенде, университетті, педагогикалық университетті оқып жүргенде, сізге емнелер таасир етті? Сіздің адам болушуңузга, кесип көй болушуңузга профессионалдык деңгээлде. Ошондой бир эсте калган мыкты окутуучулар, мыкты ага эжелер жөнүндө сүйлөсөңүз. Бизди Темировкада баягы курсту бүткөн эле мугалимдер болчу да. Бирок абдан жакшы иштеген кишилер болчу. Математикадан Сууанбаев деген берчи. Директор Шатыкан деген кыргыз тилден, кыргыз адабиятынан берчи. Ого ким? Кыдыкбек Сулайманов. Ошо курска, 6 айлык курска завуч болуп барды. Бакиев деген деген жембет иштеп жүрдү го. Ал директор болуп барды, кандидатына окуп болчу. Аны жакшы мугалимдер окутту. Мындай өзүлөрү тартиптүү, мындай ичишпеген, эл кадырлаган кишилер болчу да. Ошолордун таасири тийди көбүнчө. А жогорку окуу жайдачы? Жогорку окуу жайда жанагы эле орустар болчу. Бир эле Юсупов деген, Жапар Жусупов деген уксаңар керек Караколдук эмеден, Караколдун мамандан. Ал өзү Москвадан строительный институттур. Согуштан мурун. Аял орус болчу. Кызык киши болчу өзү. Математиканы эле жакшы билчү эмес өзү деле. Бирок декан болду, андан кийин проректор болду. Андан билбейм анан ошо анан университетти бүткөндөн кийин анан каякка иштеп калдыңыз анан? Арабаевке иштедесе болбой калдыңыз. Эмеде Жембетке. Жембетке бар деди. Жембетке эми үйдө энем бар. Кичине бала бар. Аялым бар. Эки иним бар. Аны кантип келебиз бияка? Айылда үйүбүз деле жок. Алып алганда. Анан бардым. Үйгө барбай эле ошол адегенде ишти өткөрүп кетейин деп анан Жембетке бардым. Барсам завучор болчу татар. Фамилиясын унутуп калдым. Сыдыков деген Садыков беле Сыдыков деген ошол Таластык директор бар болчу, андай директор дечи. Ал отпускада экен. Ал татарга барып сүйлөшсөм квартира болобу, ушунда мен үй бүлөлүмүн. Согуштан келгенмин десем, согуштан келмектен тиги кайдан келсең дагы квартира жок. Мугалимдерге бербейт. Частный квартира сура бер. Тур. Зарплатаң аласың. Деди. Жаны иштебейин дедим. Аны өзүң бил деди. Анан кайра келдим министерствого. Токтогон деген министр бар болчу. Келип кирбейт ага. Күчү көп. Анан бир узун бойлуу жигит келип, мен жанымда отуруп калды. Эмне отурасың деди. Министрге кирейин деп отурам. Эмне деле? Ушундай ушундай деп түшүндүрсөм, мен кирип чыгайын. Кирип кетти. Ал облон экен, сиз көрдүң облоносу. Ал мен кайдан билем? Көрбөсөм. Кирип кетти. Кирип кетип кайра чыкты.
Кайратчы көлі, жүр, кір, деді. Әрімді көп кірдік. Аран тегі кішіге түшіндіріп айттым. Шында, шында десем, квартира табы ептеп тұрыстысаң жақшы болу тілі. Азыр менің арқаман ешік бүрет, деді. Вузға орында шалбай. Айтым, шаттақ жоқ, дедім. Анда сколько вардеп жаз берди. Сиз көп жыланан районодо, облонодо иштеп калдыңыз, э? Барып эле мектепке обдонун зарплатасы кетти. 1100 сом экен анда. Ал учурда. Бирок көп эле жакшы акча болчу да. Рубль да, чоң акча болчу да. Ал тиги 1 килограмм шекер 70 тейин. Азыр канча болду? Sen bir yerden akış alma dedi. Ben tiyaktan töreyim dedi. Ha gördüğün sen bir yerden akışları gördün. Anda o şayaka bargandan giyin. 3700 lira verdi. Köş bargana maşini verdi. Sırazı kvartira. Şart düzüp ergen turbay barlı şartlarda. Барбайды екен дағы. Ешкім барбайды екен де. Жұмысқа. Неме, еме айтсаңыз ошо, ошол учурда оқытуу, билим берүү тармагы кандай иштечү эле? Сиздер иштеп жүргөн учурда, сиздердин заманыңыздарда. Ушу мен Сыкөл облусунда эле билем. Сыкөл облусунда эле ар башка болчу. Мисалы үчүн шаарда жакшы. Сыкөл районунда жакшы. Себеби көп орус. Ушундай жерде кайсы сайда жакшы. Себеби орустарда. Анан калган жерде ар кандай эле болчу. А эмне үчүн орустар бар жер жакшы деп айтып атасыз? Тартиптүү да. А кыргыздарда тартип жокпу? Тартип жок да, ичет да. Тартип жок. Орустар деле аябай ишчи эмес беле? Эми кызып аткан чыбарбайт да. Алар мындай кишиде жакшы иштечи. Кыйын директорлор болчу көрдү абдан. Директорлор. Анан эми ал заманды өткөрдүңүз, андан кийин мына 80-чи жылдарга чейин иштедиңиз да билим берүү тармагында. Анан кийинки учурларда кандай болуп калды билим берүү тармагы? Анда ал убакта бир бала окубай калат деген ал жок болчу. Ал жок болчу. Ал катастрофа болчу. Кылмыш болчу да. Жаман болчу. Директорду ошол эле замат алчы кызматтан. Бир баланы калтырчу эмеспиз. Эгер ал сүйлөй албайбы, баса албайбы, үйүнө мугалим бекитебиз. Ага жумасына ар бир күндө 3-5 саат иштейт. Ал бала менен 3-5 саат иштейт. Бирок толук иштеп калат. Ошолтип окуттук да. Анда бир бала окубай калат деген жок болчу. Ата энелер да кызыкчу. Окуталы балдарыбызды деле. Анан мугалимдин да авторитети чоң болчу да. Мугалимдер тияктан акчаны көп алчу. Мугалимдерден келип акча сурап алышчу. Карыз алышчу. Мугалимдерди сыйлачы. Макул эми. Эми бир суроо айтайын да. Мисалы үчүн мурунку доордогу советтер доорунда жаштарды тарбиялоо, балдарга мектептеги окуучуларга жогорку окуу жайында билим берүү менен мына бирки кийинки мезгилдердеги билим берүүдөгү өзгөрүүлөр, жаштарды тарбиялоо, балдарды тарбиялоодо кандай бир мындай өзгөрүүлөр болду. Анан кайсынысы жакшы эле, кайсынысынан үлгү алсак болот эле, эмнени таптык, эмнени жоготтук дегендей. Ушулар жөнүндө кисине азыр Совет өкмөтү кулаганда мектеп жаман болду. Башкасын билбейм, мектеп абдан жаман болду. Мугалимдер кете баштады. Жакшы иштебей калды. Баягыдай балдарды келүүдө контролдук болбой калды жакшы. Жакшы мугалимдер акырында башка кызматка кетип атты. Бир төбө эле оорчулук болду.
китеп жетишпей атты. Көп эле кемчиликтер болуп атты. Азыркы учурда жаштардын тарбиясы сизди канааттандырабы? Азыркы эмнелерди кылыш керек? Шаарда канааттандырса канааттандырар. Жакшы адамды тарбиялаш үчүн эмне кылышыбыз керек? Өкмөт, мамлекет, ата-эне, мектеп. Сиз көп жылдык мугалим тажрыйбаңыз боюнча бир сиздин оюңуз кандай? Жакшы. Эми азыр жанакы мектептерден акча төлөп атпайбы? Вуздардан да бетер төлөп атат. Ушу колунда бар кишилерди окутуп атат. Азыр балдарын. Колунда кишилер окута албай атат. Аны оку деген да киши жок. Мурун калкоздор, сапкоздор жардам берчи. Алар төлөп окутчу. Мементи оргочорду чыгып калдым. Оргочордо директор болуп турганда, ошол сапкордун директору жылга бүткөндөрдөн ар бир селкозунун ар бир бекитетине бирден бала бекер окутчу. Ошол бүткүчөктү стипендиясын төлөчү. Кийин адам бүткөндөн кийин келип кызматка орношчу. Ошол эле сапкозго. Азыр андай жок. Азыр сапкозда жок да. Жок. Эми азыр бир башкаларды окутса болот да. Болот болчу. А сапкоздон күчтүү байлар бар да. Бир эле сапкоздун байлыгын эме бүтүп аткан байлар бар да. Алардан окутса болбойбу? Өзүнүн суугандарынын балдарын окутса да болбойбу? Акчаны эмеге салып коюп эле отурат. Ошол билим берүү эми билим берүү ага караганда азыр жакшы болуп калды. Ушул айтып атпайм жана университетте ушу жапар деген эле бир мугалим бар болчу жогорку билимди. Жанагы татарлар бүттү бүттү. Орустар болчу. Ушу бизге мен биз мен келип киргенде суга милип дикан болуп калды. Эми мынау эгемендүүлүк деп Кыргыз Республикасы өзүнүн эгемендүүлүгүнө жетишти да. Ушул сизге кандай кабыл алдыңыз эгемендүүлүктү, мамлекеттин өзүнчөлүгүн? 90-жылдан кийин башка доордо жашап калдык да. Башка. Башка частный доордо жашап калдык. Азыр карабайт эч кимге. Эч ким. Азыр иштейсиңби, жейсиң. Иштебейсиңби, ашка каласың. Жаман катуу айтып койдуңуз го, частный доорго жашап калдык деп. Частный эле көрүп калдык да. Ооба. Мурункудай жардам күтө албайт да. Эч кимден күтө албайт да. Мисалы үчүн силерге бирөө келип бекер окутуп бер балам десе окутасызбы? Окутпайсыз. Азыр ошондой да жаман. Азыр баягы жакшы окугандар, жакшы ата-энелер балдарын алыска алып барып окутуп Америкага алып барып атат, Англияга алып барып атат. Бул жакшы болду да. Германияга алып барып атат. Көрбөгөн жерди көрүп атат. Бул адамдын адам өзү өнүгүш үчүн психологиясы. Бул жер көрүш керек да. Илгери биздин ата энелерде да айткан. Мен Ошко кетип атканда деп 16 жашымда. Элим айланайын бар. Кичинеинге жетим калдың атаңан. Атанын тарбиясын көргөн жоксуң. Мен тарбиямды көрдүң. Сен элди аралап, элди таарсаң адам болосуң деп айтты. Ошол кишиде айткан сөз туура экен да. Мына азыр мына азыр тиги Америкада окуп келген бала менен жердеги бала салыштырып көргүлөчү. Такыр башка да. Бирок совет доорунда мындай мүмкүнчүлүк азыраак эле да, азыр кененирээк мүмкүнчүлүк ачылды да, туурабы? Совет доорунда мындай чет мамлекеттерге чыгуу мүмкүнчүлүгү жаштарда жок болчу да. Азыр ачылды, туурабы? Бул жакшы жагыбыз го. Жакшы да, тиги чет мамлекетке тиги СКда иштегендер эле барчу. Анда дагы социалисттик гана мамлекеттерге барчу. Анда тиги мына тиги Табыш Алиев эле өзү айткан.
Жок, Тавшалиевдин директор болуп ичирин деп Сүкөлдө КГБнын начальниги бар болчу. Ошол айтты. Мен Тавшалиев болуп барып келдим сыртка деп. Директор болуп иштедим деп. Ал КГБнын начальниги болчу. Кийин өлүп калды байкуш.